Ömür bizden ötüp gitse, el emgekten eskirsin demekçi, gezeginde ölkünün ayıl çarbasının önügüşünü boltoodo iştirdi jazagan Kadrakun Bazarbayevtin gözü türü bolgondo быйыл 90 жашка чыкмак. Тилекке каршы мындан 10 жыл мурун 80 жашында дүйнө салган инсанды жаркын элесине карата эскерүү кечеси өткөрүлдү. Иш-чара сүрөт көргөзмө менен башталып, каармандын бейнесин ачып берүүгө карата сахналаштырылган көрүнүштөр менен коштолду. Сөзүмдүн аягында Совет районунун тургундарына Kırgızımızın Alatoğlu yak kalpağın meleke tartılak koyuyor musak Мамлекеттик жана коомдук ишмер Кадыракун Базарбаев Нарын районунун Миңбулак айылында 1933 жылы жарык дүйнөгө келген. Айыл чарба жетиштиги боюнча билим алып эмгек жолун Нарын районунун Куйбышев айылында ветеринардык дарыгер болуп баштаган. Ошол кездеги жазган иш кагаздарынын бири замандашынын колунда сакталуу. 1954 жылдагы кызмат өтөгөндөгүсүнөн бир күндүк бир атамдын менин атамдын үй музейинде сакталган документи бар. Ошондо ветеринардык заключение деп жазып берген. İçine gelen eme. Jaŋıtılıp kalkosunun partoru Orosaliyev sahip türgen uyu 1953 yılın iyul ayının başında ölgön. Ölgöndüğü çim bolçu. Birok uydu niyetim ben görgön emesmin. Joğurda uydu 2 yaş geçirtpey öz ordu menen tölep berüsün suraymın. 7 yaştağı sağın uyum olçu. Zaf veterinarlı uçaska Kadrakun Basarbayev 10 avgust 1954 yıl. Кадыракун Базарбаев эмгек жолунда Катардагы адистен тарта бир катар жогорку кызматтык тепкичтерди басып өткөн. Нарын облусунун Тянь-Шань жана Кочкор райондорунда, Ош облусунун Совет районунда жана Талас облусунда айыл чарба тармагын өргө сүйрөдө талбай эмгектенип жогорку көрсөткүчтөргө жеткен. Өлкөнүн айыл чарба министринин орун басары кызматына чейин жетип, мыкты адис уюштуруучу жетекчи катары өзүн көрсөтө алган. Андыктан анын жазаган эмгектери мамлекеттик кызматкерлерге үлгү болушу керек экендиги министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун куттуктоо катында айтылды. Kadrakın Bazarbay işte adamlar memleketin özüğünü karmak, el kızıkçılığında demirde beken münöz kızmat kılışkan. Kuvattu sosyalistik cana komünistik sovetlik doğrular uşunda adamların ahniyet cana taza emgekimine kurulgan. Al emgekler bugün de bağlı cana bağırdık memleketik municipal kızmatkarlarına ülgü. Al kişinin ödölgölü ömrümünün örnüktü işinden alatırgan savağımız Ali Arbın. Урматтуу менен Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров. Мамлекеттин өнүгүшүнө карата жазаган эмгектери жогору бааланып, Кыргыз СССРнин ардак грамотасы, СССРдин Ленин жана эмгек кызыл ту ордендери менен сыйланган, эң башкысы элдин урмат сыйына таттыган мекенчил инсан болгон. Бул ушу эл менен иштеген райком деген ушундай эме да, элге жакын. Анан чиновниктерге да өйдөкү катмарында, өйдөкү катмарында чиновниктер кагаз менен иштеп калат көбүнесе. А бул иши элди сүйүп, элдин арасында жүргөндүктөн, өзү балбан киши болгон, керек болсо эреңишке кирип кеткен. Анан баягы өзү ветеринар болгондон кийин бүтүндөй ветеринарлык науканы жакшы билгендиктен ошол чарбага элге жакын жүргөндө. Кадыракун Базарбаев мекен үчүн кан жанын аябаган мекенчил инсан, уюштуруучу жетекчи болсо, үйдө сүйүктүү жар, камкор ата болду. Өмүрлүк жолдошу Бурмаш Калый кызы менен бирге 2 уул, 5 кызды тарбиялап өстүрүп, урпактары дагы мекен үчүн кызмат кылышууда. Кайда гана болбосун, көчмөндүктү таңасалап, байыркы бир заманга. Чыпара Садыкка Зиева Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары.